Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу достор. Бүгүн биз бул чыгарылышыбызда машиналарды жүктөп аткан туурасында сиздерге көргөзмөкчүбүз. Андыктан бул алдыңыздарда көрүп турган өткөндө клиентке алганбыз. Өзүңүздөр билесиздер, мындан мурунку видеону көргөнсүздөр. Клиентке алганбыз. Бул 202 аттын күчү бар Kia Carnival 3-поколениеде автоунаа. Азыр мына жүктөгөнү жөнөтүп жатабыз. Машиналарды чекеден акырына чейин биздин канал менен болуп, биздин видеолорду акырына чейин көрүңүздөр. Мына Кудай буйрса бүгүн контейнер чыгат. 5 машина жүктөлүп, бул комплектте кандай машиналар бар экендигин дагы сиздерге бир сыйра тартып көргөзмөкчүбүз. Кандай машиналар жүктөлөт, кандай болуп жүктөлөт, ошону да сиздерге кеңири чагылдырып көргөзөбүз. Андыктан биздин каналды алыстабастан биз менен бирге болуп, акырына чейин көрүштү унутпаңыздар. Мына достор, бул болсо ушундай ичи бежевый салондогу автомат коробка Kia Carnival 3-поколение автоунаа. Бул азыр мына кетип жатат. Азыр биз муну жүктөгөн жерге алып барып дагы жүктөлүп аткан туурасында да видео тартып көргөзөбүз. Мына буйрса дагы бир машина жүктөлүп жатат. Бул Kia Morning. Ал жерде. Анда бунун дагы алдынан кирип көтөрүп кетет. Салондон отуруп эле башкарат. Ушундай техникаларды буйрса өзүбүзгө алып барып иштетсек болчу да экен. Антон достор, биздин видеону акырына чейин көрүп туруңуздар. Бүгүн биз полный машиналар жүктөгөндөрдөн бери тартып сиздерге көргөзмөкчүбүз. Кандай болуп жүктөлүп атат машиналар. Жана көпчүлүк учурда бизден комментариядан сурап каласыздар. Кыргызстанга жол жабык ачылдыбы? Тегеле кайсы жак менен кетет деп. Через Кытай эле кетет, жол ачылган. Контейнерлер кирип атат. Андыктан кыжалат болбоңуздар. Мындай болуп, машинаны өзү эле машинадан түшпөстөн туруп эле көтөрүп алат. Ушундай айтканда. Мына туугандар колунда пульт менен эле башкара берет. Колунда пульт бар, пульт менен эле башкарып машинаны мындай көтөрүп алат. Жаңгы көргөнүңүздөрдөй мындай кылып алып кете берет. Бул болсо Kia Bongo 1.200 автоунаа. Ичин салонун көрсөңүздөр, менден башкасынын бардыгы бар экен. Телефон, планшет, бардык нерсени, визитка. Бардык нерсени жыйып алыптыр. Бул жагында өздөрү прикрутил кылат. Жана аккумулятор өчүп калса жүргүзүп берет өздөрү. Өздөрүнүн мындай тарта турган неси бар. Тросу. Алыстан тартып чыгара тургандай. Ушундай достор, ушинтип алып кетет мынтип машиналарды. Бир жакшына эч кандай проблемасы жок. Если выдавый боло турганбыз, аркасында дөңгөлөгүн кошуп алат дагы. Ушинтип алып кетет. Ушундай достор. Мына достор, бул 2016-17 жылкы Элеф автоунаасы. Бул дагы бүгүн жүктөлүп жатат. Анан көрүнүшү азыр бир сыйра көрсөтүп коеюн. Көпчүлүк учурда атыңар ким деп сурап калсаңар, менин атым Азизбек. Мына жерде мына рейка келди. Ушул азыр жүктөп кетет. Ичи тарабын бир сыйра тартып көргөзүп коеюн. Көпчүлүк учурда бизден кызыккандар сурап калат. Полный электропакет. Мында электрический сиденье. Жылы болсо 16-17. Бисмилля. Родной оригинал магнитофон, подогрев сиденья, вентиляция, 6-ступенечный автомат коробка. Бул жактарында көрүңүздөр азыр. Мунун сиздерге көрсөтө кетейин, 246 000 пробег. Машина жүрүп турат. Камера задний вида. Ушундай достор, ультуруль, подушка безопасности. Панелдери дагы таза. Көрөтасыздар, иштери дагы аябай таза. Азыр мен сиздерге бул машинанын кайсы жеринде калып кетти? Не? Мына машинабы? Сонун экен. Арка тарабынан көрүнүшү, аркасында мына газ. Көрөтасыңар, бул 5-поколениеда. Көрөтасыздар, бүт набор ключ бар, даже отверткага чейин эч колдонулган эмес, жаңы бардыгы заводской. Герметикте. Бардыгы крылолору заводской герметикте, родной краскада. Аркасында камера задний вида, парктроник. Аркасы мындай диодуй болгон 100 фонарлар.
Ушундай достор, азыр сиздерге бир катар тартып көргөзүп коеюн. Себебинде бул сатыла турган машиналар бүгүн жүктөлүп атат. Андыктан алчылар болсо кайрылыңыздар. Урматтуу достор, бул экинчи элеф. Экинчи бул. Мунун жылы 2015. Чаңкырынкы 16-17 болчу, бул 15-ке 16. Мунун да көрүңүздөр, ак светте. Бүт таза. Иштерин дагы сиздерге тартып көргөзүп коеюн. Жылы 2015. Электрический сиденье булда, шестиступенчатый, монитор бар. Подогрев сиденья, вентиляция жана башка. Иштери дагы таза. Арка тарабынан көрүнүшү. Бул дагы сатылат. Алчылар болсо кайрылыңыздар. Мына жүктөлүп жатат. Азыр буларды жүктөй турган жерге алып кетет. Ушундай достор, биздин экинчи машинабыз бул. Мына жөнөп кетти. Биздин экинчи машинабыз алдыгы жерде жүктөлүп атат. Мына достор, бул болсо Sangyong Rexton деген автоунаа. Көрдүңүздөр? Жаңы боюнча. Мына алып кетти буйрса. Муну дагы булардын бардыгы жүктөлгөнү кетет атат. Ушундай достор, антан баягы кыжылат болбосо смело заказ бериңиздер. Сиздерге жаккан машинаны көргөзүп, тандатып буйрса жөнөтүп беришке аракет кылабыз. Мына урматтуу достор, бул Spark'тагы бүгүн жүктөлүп жатат. Бул алдыңыздарда көргөн Spark 2014. Алдынан кичине бир аз урулган, фара марлары сынып калган. Бул фараларын биз алып ичине салып койдук. Ичинде бампери, ичинде фаралар бар. Мында аркасында да бир фарасы турат. Ак түстөгү 2014 жылкы Spark автоунаасы. Не. Мына азыр аякватор келди. Муну ошо жүктөгөн жерге алып барат. Кудай буйрса ушундай портерлерден заказ кылыңыздар. Ушундай портерлерди алып барып берели. Сиздерге неме Кыргызстанда, Ошто, Бишкекте, ушундай чоң шаарларда мындай машиналарды ташыганы аябай сонун. 4 дөңгөлөктүү боло турган болсо, мынаны аркасына кошуп, вдовыйларды аркасынан эмне кылып жүрөт. Жөнөкөй боло турган болсо. Урматтуу достор, азыр бул машинаны көтөрүп алып кетмекчи. Мындай болуп, алдындан өзү автоматически бул жактан туруп эле башкарат. Дагы машинаны көтөрүп алат мындай кылып. Машинаны көтөрүп алып туруп алып кетет. Мында. Аябай сонун экен да. 내가 전화번호 줄게. 예, 알았어요. 나중에 또 문제 되면 또. 네, 알았어요. достор. Азыр муну тартып алып кетет, андан кийинки машиналарды тартыштырып алалы. Деде가 намынга деде? Нормада достор, мына Kia Carnival автоунаасы жүктөлүп атат. Алдында көрүп атасыздар. Алдына мындай байлап жүктөлөт. Тростормен асылып, ушундай болуп жүктөлөт. Ушундай достор. Азыр мен сиздерге кийинки жүктөлө турган машинаны көргөзөйүн. Азыркы жүктөлө турган автоунаа мына Hyundai LF. Жана эле көргөздүм. Ушул автоунаа жүктөлөт. Ан сиздерге достор, мен ушуга эле улай бул дагы бир жүктөлүп аткан электромотоциклди көрсөтүп коеюн. Сиздерге аябай кызык болсо керек. Мына Renault деген Renault мотоцикл. Бул жерден эле $3000 алынды бул. Ушул жүктөлүп атат. Бунун жылы 2017, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бир эле адамдык. Аркасына дагы мындай адам отурса болот. Көрүп турасыздар, алдына учкаш болгондой болчу. Бисмилла. Бул мындай автомат коробка. Сиздер көргөндөй. Жана мунун азыр мен сиздерге мына аккумулятор менен жүрөт экенин дагы көргөзүп коеюн. Болгону ошол 43.000 ушундай 4300 канча? Унутпам калдым. Болду, мына жүрдү. Мындай ачып коет экенсиң, жүрөт экен. Болгону алдыга айдай турган болсо, ушуну басса жүрөт. Бул эшигин жаап дагы көргөзөйүн. Мындай болуп эшиги жабылат дагы. Ушундай 2 кишилүү мындай жабык мотоцикл болуп калат. Бул электромобиль.
ток менен жүрөт. Шунда достор, кимде ким ушундай мотоцикл алгысы келсе, анда кайрылсаңыздар жөнөтүп беребиз. Мына биздин контейнерлер жүктөлүп атат. Азыр алдыга жүктөлчү машинадагы мына Spark жана Kia Morning жана 2 LF бар. Бардыгы мынтип байланып, жип менен тартылып, түшүп кетпеш үчүн алдына мындай турба коюлуп асылып атат. Достор, үстүнө мачалка коюлган, капот эзилип калбаш үчүн мачалка коюлуп, анан үстүгө көтөрүлдү. Асты тарабында бир өсөрөк өспөй, эч кандай маякtan жерлери жок. Алдылары дагы аябай таза. Бул 2016 жыл Kia Carnival автоунаасы. Куда буйрса, мынтип көтөрүп туруп, анан кийин алдыга алып кирип туруп, жүктөт ушундай достор. Мал жерге асылат өдөк. Ушундай достор. Астынан илинип жүктөлөт. Мына достор, жүктөлө турган дагы бир Morning келе атат. Көрүп атасыздар. Бул 2014 жылкы Morning. Азыр мына жака жүктөлөт. Bunun için üstüne Spark жүктөлдү. Астына элек жүктөлдү. Шундай достор, азыр ар бир жүктөлүп аткан машинаны видеого тартып, сүрөткө тартып коебуз. Андыктан кимге кандай машина керек болсо айтсаңыздар, иншалла жөнөтүп беребиз. Мына ада буйрса, жүктөлүп атат. Yaman. Troslar menен байланып атат азыр. Мына лакыркы ушул машина жүктөлөт азыр. Ал жака астына кирет. Ушундай достор, азыр аркасын мындайлар менен байлап, чтобы урулуп калбаш үчүн, чийилип калбаш үчүн ушундай кылабыз. Мына акыркы LF жүктөлүп атат. Мындай кара менен көтөрүп, ичине алып кирет, баллондору чечилген. Крышасы кейинде киргип атат. Сүрүп алып киргип атат. Көтөрүп алып. Скотчты алып койлу. Бул скотчтун калдыгы. Кийин өзүңөр чыгарып аласыңар аны. Ким алган болсо дагы. Хайди. Алдынан кичине көтөрүп туруп. Көтөрүп алыңыз, хайди. Görüntüler dostlar, aralığı biraz gana vakit aralığı şuna az kalan. Onların bari жақсы. Neyse.
Азыр муну эме трос менен тартып байлайт. Үстүндө моник, крышасында мындай матрастарды коюп байланган. Урматтуу достор, машиналар бардыгы жүктөлдү буюрса. Бардыгы мындай жиптер менен тартылып, тростор менен байланып, бул баягы дополнительный дагы ушуна труба менен астына страховка кылып койгон, чтобы кокусунан жип үзүлүп же трос чыгып кеткен болсо, бул кармап калыш үчүн. Ошондо достор, азыр контейнер жабылат. Андыктан кимде ким биздин каналды ар дайым көрүп жүргөн болсо, баарыңыздарга ыраазычылык. Кимде ким биздин каналга подписаться боло элек болгон болсо, биздин каналга подписаться болушун унутпагыла. Биздин видеону акырына чейин көргөн досторго баарыңарга терең ыраазычылык билдиребиз. Андыктан бизден болуңуздар. Биздин Instagram баракчабызга да сөзсүз каттала кетишти унутпагыла достор. Баарыңыздарга аманчылык тилейбиз. Мына достор, биздин контейнер тигач уже аттанды. Азыр эшигин жабабыз. Машиналар өзүңүздөр көрдүңүздөр, жөнөп кетип аткан. Азыр жаап пломбаны коебуз. Мына достор, биздин контейнер тигач уже аттанды. Азыр эшигин жабабыз. Машиналар өзүңүздөр көрдүңүздөр, жөнөп кетип аткан. Азыр жаап пломбаны коебуз. Ушундай достор. Достор, Кудай буйрса биз биринчи күнү дагы контейнер жүктөйбүз, ага портерлер жүктөйбүз, анда дагы тартып көргөзөбүз. Ушундай достор, андыктан биз менен бирге болуп заказ бериңиздер. Жөнөп беребиз. Ушундай эле корейский оплака, портер жана башка машиналардын 2014төн жогоруларына заказ берсеңиздер болот. Ошондой эле Camry, Lexus жана башка автоунааларга дагы заказ берсеңиздер болот. Аларды тартпай атканыбыздын себеби алар интернетте болот. Интернеттен карап барып көрүп алыш керек. Базарда андай машиналар, кымбат машиналар көп турбайт. Достор, мына пломба жабылды. Машина жөнөдү буйрса контейнер. Достор, баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Биздин Instagram баракчабызга да сөзсүз каттала кетишти унутпаңыздар. Аман болуңуздар. Ассаламу алейкум.